Кээ бир адамдар таң кала берет, бетим эмнеге дактар каяктан түштү, эч жерим деле оорубайт го депчи. Өзүн жакшы эле сезет. Негизи анын себеби боор болот экен да. Боор ооруганда бетке дак түшөт экен. Анан аллергия болуп, денеси кычыша берет экен, көздөрү кычыша берет экен. Ушунун баары, эртең менен турса, оозу ачуу дамданып калат экен. Ушунун баары боор ооруганын себеби экен да. А боорго болсо моундай расторопша деген бар. Кантип боорумду дарылайм десеңиз, муну бир айга үч пачка ичесиз, бооруңуз жаш баланыкындай болуп, сонун болуп калат, өзүңүздү жакшы сезип. Бетиңиздеги дактар дагы өзүнөн өзү эле кетет. 10 жылдан бери сакталып жүргөн бетиндеги дактар кеткендер жазып атат комментарийге. Сиз дагы заказ кылып ичсеңиздер болот. WhatsApp номер алдыга калтырып коебуз. Адрести сурагандар Үмөталиева 89 адресинен келип алып кетсеңиздер болот. Биздин магазин Бишкек шаарында жайгашкан.